Достор, экинчи Матиз автомат сатууга келди. Биринчи Матиз, чыгарган Матизи сразу эле сатылды. Мына, автомат коробкада дагы Матиз сатууга келди. 2010 08. Бирок бул 2012 жылы, достор, бул ошол переделка кылыптыр да, автомат коюлуптур. Баасын да 190 миң сурап атат. Дагы бир аз түшүп берем дейт. Анан обмен жолдорго левый автомат коробкадагы машиналарыңыздар болсо, сунуштаңыздар, оплатасын дагы сразу кошуп берет экен. Бирок лобовой бүтүн экен. Анан бул жасай турган жерлери, мына, эшигини бир аз тийгизип алып, мына жерин эле жасап коюш керек экен. Анан бир аз чыкты, а баягы бир аз түтөйт экен, достор. Негизи жер жүрүш турушу жакшы болду экен. Так, гидравлика бар экен, электрокөтөргүч жок экен, простой экен, а. Так, дареги Баткен шаарында болот. 0220 менен 10 95 55 номерине байланышыңыздар дагы, сүйлөшүңүздөр, достор.